Токтогул кесин жаңылоо башталды. Салтанат менен коштолгон иш-чарага премьер-министр Сооронбай Жээнбеков катышты. Модернизациялоо 2022 жылга чейин созулуп, ага жалпысынан 450 миллион доллар жумшалат. Калыгул Асанбаев кененирээк айтып берет. Токтогул кесинин жаңылануу жүрүп жаткан бөлүктөрүнүн биринде турабыз. Агрегаттан бөлүнүп чыккан энергия дал ушул трансформатор аркылуу чыңалуусу көбөйөт. Бирок иштөө мөөнөтү 25 жылга белгиленген жабдуу 40 жылдан бери колдонулуп эскилиги жетти. Модернизациялоонун алкагында 15-чи жылга чейин жаңы трансформатор орнотулат. ГЭС-теги мындай ири трансформаторлордун 4-ө тең алмаштырылат. Алардын 2-ө быйыл жаңыланары күтүлүүдө. Модернизациялоо муну менен эле чектелбейт. Кабелдик туннель, диспетчердик башкаруу пульту да учурга ылайыкташат. Бул ири долбоорду баштоо аземине өкмөт башчысы катышты. Сооронбай Жээнбеков токтогул кеси үчүн жасалып жаткан иш өлкөнүн жалпы экономикасы үчүн өзгөчө мааниси бар экенин айтып, 1975 жылдан бери иштеп келген гидроэлектростанцияны жаңылоо зарылчылыгы бышып жетилгенин белгиледи. Модернизациялоонун натыйжасында кес жаңыланып гана тим болбостон кубаттуулугу да жогорулайт. Бул реконструкция бүткөндөн кийин токтогул кесинин кубаттуулугу 240 мегаватта көбөйөт. Бул эми киловатт калганда 1 миллиард киловаттка болот. Анын эң негизгиси 35-40 жылга мунун кызмат кылуусу мөөнөтү мына узарат. Узарат. Бул эми билесиңер, баягы президентибиз улуттук туруктуу өнүгүү стратегиясында кирген проект, ошонун негизинде бул башталып атат азыр. Жаңылануу бекеринен жүрүп жаткан жок. Жабдуулардын эскилиги жеткени көптөн бери байкалып, түйшүк жарата баштаган. Кабелдерди алмаштыруунун зарылчылыгы өзүңөр билесиңер, 13-чү, 14-чү, 15-чү жылдары мындай 16-чы жылдагы иштен чыккан учурлар болду. Бул кабелдер 75-чы жылы ишке киргизилип, өзүнүн мындай баягы кепилдик мөөнөтү 25 жыл деп каралган болчу. 90-чу жылдары эле уже 95-чи 2000-чү жылдары уже иштөө мөөнөтү келген болчу. Ошону мынакей эксплуатация кылып эскиргенине карабай эксплуатация кылып келатабыз. Бүгүнкү күнү ушул май толтурулган кабелдер дүйнө жүзүндө эч жерде колдонулбайт. Ар бир жанагы кабелдин ичинде 54-57 тоннадан май каралган болчу. Мындай май дагы азыр дүйнөдө эч жерде чыгарылбайт. Мындай кабелдер дагы жок. Азыркы алмаштырып аткан жаңы жабдыктар болсо, бул бүгүнкү ушул заманбап технологияга дал келген атайын баягы полиэтиленовый кабелдер. Этот весь проект займет порядка 5 лет до 2022 года. Бул долбоор жалпысынан 5 жылга созулуп 2022 жылы аяктайт. 3 этаптан турат. Алгачкы этабындагы жаңылануулар иштеги коркунучтарды жоюп, өрт коопсуздугун камсыз кылат. Энергетика тармагындагы мындай иштер башка объекттерде да жүргүзүлөт. Бир катар долбоорлорду жүзөгө ашыруу пландалууда. Ат башы кесин реконструкциялоо, камбар ата кесин куруу өкмөттүн тармактагы негизги максаттарынан. Калыгул Асанбаев, Элдер Асанбаев, Аскар Улан уулу, Коомдук биринчи канал.